Садыр Жапаров 9 июнда Анкара шаарында Түркия президенти Режеп Тайып Эрдоган менен жолугушту. Мамлекет башчылары Кыргыз-Түрк эки жана көп тараптуу кызматташуусунун абалы менен келечегин, соода-экономикалык, аскердик, техникалык жана маданий-гуманитардык чөйрөлөрдөгү байланыштардын актуалдуу маселелерин талкуулады. Андан соң мамлекет башчы Кыргызстан менен Түркиянын стратегиялык кызматташуусунун жогорку кеңешинин 5-жи жыйынына катышты. Садыр Жапаров өз сөзүндө Кыргызстан-Түркия достугу күн санап жаңы баскычка көтөрүлүп бара жатканын белгиледи. Кыргыз Республикасынын президенти катары Түркия Республикасына болгон алгачкы иш сапарым эки өлкө үчүн тең жемиштүү болуп жатат деп белгилеймин. Эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган жаңы кадамдарга кыргыз мамлекетинин даярдыгын тастыктаймын. Мындан чыгары тараптар соода-экономикалык жана маданий-гуманитардык кызматташуу багытындагы маанилүү долбоорлорду биргелешип ишке ашыруу боюнча бир катар маселелерди сүйлөштү. Кыргызстандын экономикасына түркиялык ири инвестицияларды тартууга өзгөчө көңүл бурулду. Кыргызстандын экономикасына түркиялык ири инвестицияларды тартуу маселесине өзгөчө көңүл бурдук. Түркия Республикасынын урматтуу президенти менен соода-экономикалык кызматташтыкты жана башка байланыштарды мындан ары да өркүндөтүүнү, соода жүгүртүүнү 1 миллиард долларга жеткирүү үчүн конкреттүү кадамдарды таштоону макулдаштык. Быйыл Ысык Көлдө соода-экономикалык кызматташуу боюнча өкмөттөр аралык биргелешкен комиссиянын кезектеги 10-жу жыйыны өтөт. Президент кыргызстандык жана түркиялык ишкерлердин катышуусунда Кыргыз-Түрк ишкерлер форуму да болоорун кошумчалады. Кыргызстандын мамлекеттик органдары Кыргызстанда иштеп жаткан түрк инвесторлорунун укуктарын коргоого чоң маани берет, деди ал. Ысык Көлдө 2021 жылдын август айларында өкмөттөр аралык соода-экономикалык кызматташуу боюнча биргелешкен комиссиянын кезектеги 10-чу жыйынын өткөрүүнүн маани маңызына басым жасалды. Бул отурумдун алкагында кыргыз жана түрк ишкерлеринин катышуусу менен кыргыз-түрк ишкерлер форуму да өткөрүлөт. Түрк лидери эки мамлекет башчысынын жолугушуусу натыйжалуу болгонун белгилеп, коюлган максаттарга жетүүгө эки тарап тең кызыктар экенин айтты. Кыргызстан менен туугандык байланыштарыбызды мындан ары да күчтөндүрүп улантабыз. Биздин сүйлөшүүлөрдө биз бул эркибизди дагы бир жолу тастыктадык. Биз Кыргызстанды саясий туруктуулук жолуна таштаган ар бир кадамын колдоону улантабыз. Транспорт, саламаттык сактоо, ген, энергия, туризм, билим берүү, маданият жана башка тармактарда кызматташтыкты тереңдетүү боюнча макулдаштык. Биз бул максаттарга жетүү үчүн болгон мүмкүнчүлүктү жумшайбыз. Ушул эле күнү президент Садыр Жапаров жана Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоган Анкара шаарында Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына арналган сүрөт көргөзмөсүн биргеликте ачты. Мамлекет башчылары Кыргызстандын географиясы, тарыхы, маданияты, жаратылышы, сыймыктуу жерлери менен салттуу турмушу жөнүндө кыскача маалыматтарды камтыган уникалдуу сүрөттөрдү кызыгуу менен көрдү. Мамлекет башчысы Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгы менен катар эле кыргыз-түрк дипломатиялык мамилелерине да 30 жыл толо турганын эске салды. Түрк мамлекети Кыргызстандын эгемендүүлүгүн биринчилерден болуп таанығандыгын, достук мамилелердин жогорку деңгээли 30 жыл бою бекем сакталып турганын баса белгилеймин. Учурдан пайдаланып, Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө жана туруктуулукту камсыз кылууда көрсөтүп келе жаткан баа жеткис колдоосу, материалдык, экономикалык жана моралдык, гуманитардык жардам үчүн Түркия Республикасына жалпы кыргыз элинин жана өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдиремин. Андан ары эки президент Анкара шаарында өткөн Чыңгыз Айтматов атындагы 4-чү эл аралык Ысык Көл форумунун жабылыш аземине катышты. Мамлекет башчылары иш чарага келгенден кийин Кыргызстан менен Түркиянын гимндери жаңырды. Андан соң форумдун катышуучуларына Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы жана анын дүйнөлүк маданият менен адабиятты өнүктүрүүдөгү чоң ролу жөнүндө видеоролик көрсөтүлдү. Кыргызстан бүтүн бир жерүзү оясачак. Садыр Жапаров 10-чу июнда Анкара шаарында Түркия Республикасынын соода палаталары жана товардык биржалар бирлигине барып, анын ишмердүүлүгү менен таанышты. Иш-чаранын жүрүшүндө мамлекет башчысына экономика жана технология университетинин ардактуу профессору наамы ыйгарылды. Садыр Жапаров университеттин сыйырматы үчүн ыраазычылык айтып, бул наам ага чоң сыймык экенин билдирди. Андан кийин мамлекет башчысы Түркиянын соода палаталары жана товардык биржалар бирлигинин жыйынында сөз сүйлөп, иш-чара эки өлкөнүн ишкерлер ортосунда жемиштүү байланыштарды өнүктүрүүгө кеңири мүмкүнчүлүктөрдү ачарына ишенимин билдирди. Кыргызстанда түрк инвесторлору көп. Биз алар үчүн ар дайым ачыкпыз жана жаңы ишкерлерди кабыл алууга дайым даярбыз. Биз ак ниет инвесторлордун демилгелерин толугу менен колдойбуз жана аларга максималдуу жардам берип келебиз. Чындыгында Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө түрк компанияларынын
инвестицияларын, алдыңқы технологияларын жана менеджменттен тартуға қызықтарбыз. Мындан чыгары Кыргызстан инвестициялык потенциалы чоң. Евразия өлкөлөрүнө, Кытай рынокторуна эркин чыгуу үчүн терезе болуп берүүгө даяр. Садыр Жапаров түрк компаниялары биздин өлкөнүн потенциалын пайдаланып, аталган рынокторду эркин өздөштүрө аларына ишеним билдирди. Мунарбек Жоргомов, Тилек Асхатбеков, 5-канал.